Салам, достор, кандайсыздар? Азыр мен дагы бир сайтка кирип жатам. Бул жерде игра ойноп акча табат экенбиз. Регистрация деген бөлүмдү жазып, бул жерге логин, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Анан регистрацияны басып, регистрация болуп алабыз. Андан кийин «Войти» кнопкасын басып, бул жерге азыркы катталган логинди, паролду жазып, анан «Войти»ни басып кирип алабыз. Кирип алганыбыздан кийин ушундай ачылат. Бул жерде «Получить бонус» деген жерди басып, бонус алып алсак болот экен. Бонус алаардан мурун биз биринчи Телеграм каналына катталып, анан бул жерде «Бонус 5000 2025» деп бонус турат. Ошону ылдыйга промокодду жазып, активация болуп алып, промокод аркылуу бонус алсак болот экен. Анан бул жерде бонустун түрлөрү бар, достор. Азыр ылдыйга түшүп көрсөтүп берем. Бонустун түрлөрү бар, ошол каналда дагы бонустар берилип турат. Күнүнө киргенибиз үчүн 200 рубль бонус берилет. Анан «Получить» ти бассаңыздар болот. Телеграм каналында бир айдын ичинде 3000ге чейин бонус алсаңыздар болот. Ушундай кылып алып алабыз. Алып алгандан кийин мынакей ылдыйда «Игра» деген бөлүм турат. Ошол «Игра» деген бөлүмгө кирип, бул ушундай оюндар бар экен. Ошол оюндарды карап ойносок болот. Бул жерде ким ойноп жүргөн болсо, «Меньше», «Больше» деген жерлерди басып ойнойбуз. Мен көбүнчө ушул жерде 55 кылып алып ойнойм. Мисалы үчүн, биринчи азыраак сумма коюп, «Меньше» ни бассам, «Больше» ни басып, ушинтип алмаштырып, алмаштырып, анан бирде утуп, бирде утулуп, өзүңүздөр карап көрүп, бонус аркылуу эле ойносоңуздар болот. Анан кийин жолун таап алсаңыздар болот. Эми бул оюн, достор, бул жерде 100% гарантия жок, точно утасың же утуласың деген. Ошон үчүн бонустар менен гана ойноңуздар. Мынакей, бул жерде, мисалы үчүн, утулуп калдым. Достор, биринчи оюнубуз ушундай экен. Ал эми экинчи оюнду азыр көрөбүз. Бул ошо минес оюну. Бул жерде бомба бар, ошо бомбаны ачып албашыбыз керек. Этиятта ойнойбуз. Биринчи бул жерге канча сумма менен ойнойбуз, ошону жазабыз. Мисалы үчүн, 10 рубль койсок, канча бомбага чейин ачсак болот, канча процент алабыз, ошону ылдыйына жазып туруп, анан мындантип белгилеп чыксак болот. Эми «Забрать» ты басып алып алсак болот. 15 доллар, анан кийин өзүнүн комиссиясын алып калат. Буну ушундай кылып ойнойбуз. Эми «Назад» ты басып, андан кийинки оюнду көрсөтүп берейин. Бул оюнда ошо ракета учат. Бул жерге сумма коебуз. Азыр бешти койдук. Эми «Играть» деген жерди басып, тиги жерден «Забрать выигрыш» деген жерден токтотуп калышыбыз керек. Токтотуп калбасак, убагында ушинтип жанагы болуп калат, утулуп калышыбыз мүмкүн. Азыр чоңураак сумма коюп, дагы ойнойбуз, дагы токтотуп калууга аракет кылабыз. 2, 14 болду, 19. Койгон суммабызга жараша табабыз, достор. А бул жерде мен буну көп ойнобойм, өзүм ушу эки үстүдөгү оюндарды көп ойнойм. Ушундай. Ушундай кылып ойной беребиз. Азыр эми бул жерде реферальный системасы 70% берет экен. Ал адам акча киргизсе, сиздер Тик Токко, Ютубка, Инстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ватсап, ушул жактарга реклама кылып, өзүңүздөрдүн артыңыздардан адам каттасаңыздар болот, албетте, каалооңуздар болсо. Анан алардан түшкөн доходдун 70%и сиздерге калат. Анан «Вывести» деген жерди басып, бул жерден акчаны чыгарып алсаңыздар болот. Эми «Кошелек» деген бөлүмгө кирели. Бул жерде акча салууда Сбербанк, Н Банк, Каспи, Казакстанда болсоңуздар, Кыргызстанда болсоңуздар, Н Банкты пайдаланып акча киргизип алсаңыздар болот. Бул жерде 900 сомдон 85 000 сомго чейин акча киргизсеңиздер болот. Ошол «Пополнить» ти басабыз. Комментарийге, албетте, «вин» деп могу сөздү жазышыбыз керек. Никнейм Киви кошелекке жазат экенбиз, ушуну издеп, үстүнө жазып коеюн никнеймди. Анан ушул жака акча жөнөтөбүз. Анан тиги сиздер комментарий жазып атпайсызбы, ошолорго карап, сиздердин бул жагыңыздарга салып берет акчаны. Киви кошелектен салат экенсиздер бул жерде. Ошол, достор, азыр Н Банктан салууну көрсөтүп берейин. Н Банктан салып атканда түз эле Телеграмга айдайт экен. Телеграмдан ошол жактын менеджерлери менен сүйлөшүп, анан ошолордон реквизит алып, анан салат экенбиз. Ошондой. Эми акча чыгарууда ошол эле Сбербанк, Н Банк, Каспи, Валет, Виза, ушуларга чыгарат экенбиз. Номер картаңыздарды жазып эле, минимальный акча чыгаруу 15 000 экен, 5% комиссия алат экен. «Вывести» басып чыгарып аласыздар. Достор, бул мага рекламага түшкөн сайт, ошондуктан акча салууну, салбоону өзүңүздөр чечиңиздер. Эч кимди мажбурлабайм, эч кимге бул сайттан 100% чыгат деп гарантия бербейм. Ошон үчүн өзүңүздөр чечиңиздер. Ушул ушу бонустарын алып деле акырындап ойной берсеңиздер болот. Телеграм каналына кошулуп алсаңыздар, ал жактан да бонустарды алып турасыздар. Бул сайттын ссылкасы, албетте, комментарийде, анан описанияда болот. Ошол жактан алып колдонсоңуздар болот, эгерде кимде кызыкса. Анан мен бул сайттан акча чыгарсам, өзүм тиги жетип 15 000гө акча чыгарсам, мен сөзсүз өзүмдүн Телеграм каналымды таштап коем описанияга, сөзсүз мен сиздер менен бөлүшөм, ушудан акча чыкты деп, ушул сайттын ылдыйына чек жөнөтөм. Өзүм бүгүн кечке ойноп чыгарууга аракет кылып көрөм. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар, жерибизде тынччылык болсун. Албетте, мага катталып, лайк басып койгонду унутпаңыздар. Бул сайттын ссылкасы описанияда болот. Баарыңыздарга ийгилик.